Биздин Амантоктоолов атындагы китепкананын имараты 2 кабаттан турат. 1992 жылы курулган. 30 жылдан бери эч кандай ремонт иштери жүргүзүлбөй. Биз жардам менен кайрылганбыз. Мурда бакуу атталас, азыр Алтын Альянска кайрылып, ошо 2022 жылдын башында биздин имаратыбыздын 2 кабаты тең айнектери 650 миң сомго алмаштырылды. Биз Алтын Альянска чоң ыраазычылык билдиребиз. Анан дагы келечекте дагы ушу чогуу иштегенге даярбыз. Себеби бизге дагы көп, андан башка дагы жылуулук системаны оңдош керек, китепкананын имаратын калыбына келтириш керек. Ушу фонд менен биз иштөөгө дагы үмүттөнүп атабыз да.